урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөттүн өкүлү, урматтуу президенттин өкүлү, мен сиздерге кайрылат элем. Мына кечинде журналист Ыдырыс Исаковдун Ошто салыктан качкан элге абдан белгилүү, эч кимди тоготпой калган көпөстөр тууралуу маалымат чыкты. Нормалдуу өлкөдө, мыйзам иштеген өлкөдө мындай чоң журналисттик иликтөөлөргө өкмөт реакция кылыш керек. Жалил Атамбаевдин канчалаган ишкерлерди, канчалаган карапайым адамдарды мыйзамсыз акчаларын бербей, аларды сыздатып атканын журналист шуруудай кылып тизмектеп берди. Эми көрөбүз, реалдуу коррупцияга каршы күрөш жүрүп атабы же жокпу? Мына ушунун көрсөткүчү болот. Ош шаарынан мына эртеден бери мага жок эле дегенде 30 киши чалды. Ушуну парламентте көтөрөсүңөрбү, карайсыңарбы? Буга реакция болобу же баягы бойдон эле калабызбы деп. Салыктан мына миллиардтаган салыктарды төлөбөй качып жүрөт дейбиз. Азыркы күндө Кыргызстанда салыкты ким төлөбөйт? Жанаң ушундай көпөстөр, чоңдор, чоң бизнеси барлар төлөбөйт. Бир кафе иштеткен, же бир чакан ишканасы бар бечаранын ушинтип салык төлөбөй көрсүнчү. Аны органдар барып алып баса калат. Алардан түрдүү жол менен алардын салыктын төлөтөт. А мондай адамдар менен күрөшүш керек да. Ошон үчүн биз мына көмүскө экономика деп атабыз. Жанатан бери депутаттар сүйлөп атат. Оғандан келген бордошторго жашай турган жери жок деп, бирөө айтып атат мектеп жетишпейт, бирөө айтып атат бала бакча жетишпейт. Мына акчаны каяктан табыш керек. Ошон үчүн мындай журналисттик чоң коомдо сенсация жараткан маалыматтарга сөзсүз президенттик аппараттагы күч органдары, өкмөт башчы өзү керек болсо реакция кылып, муну жеке көзөмөлүнө алып туруп текшерүүнү башташ керек. Рахмат.